Ассалому алейкум, урматтуу менин сүйүктүү көрүүчүлөрүм жана менин энем программасынын сүйүктүү дайымкы катталуучулары. Мен азыр Ноокат районунун Көк Жар деген айыл өкмөтүнө келатам. Мына ошол Көк Жар айылында кайненесин атайын Москвадан, Санкт Петербургтан, тагыраагы Россиянын Санкт Петербург шаарынан келини Нуржамал деген куттуктап атат. Мына азыр ушул кайнене менен келиндин ортосундагы сый урмат, куттуктоо, сүйүнүч, ушул өңдө жакшы самалыктарды сиздер менен чогуу ортоктош болобуз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, экранды карап туруңуздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 18-үй, Көк Жар айылындагы. Кандайсыздар? Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? Эне барбы, эне? Жакта эле. Каякта? Жактабы? Мага жардам берип койчу, могу гүлдү алып туруп жүрүп. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул эненин куттуу үйүнө келип калдык. Мынакей, Нуржамал деген жеңең бар беле Россияда? Биз. Россияда Нуржамал деген жеңең бар беле? Мону кармап туруп, ичиндеги гүлдү аласыңбы жолугу менен? А. Ким? А, окуй бериңиз, окуй бериңиз, эне. Азыр энебиз намаз окуп аткан экен. Кандайсыз, эне? Жакшысызбы? Намазыңыз кабыл болсун. Аскер Аа. түшсөң тыңдап. А, этият болуп түшүң, эне, белиңизге күч келет, эне. Э, кандайсың? Москвада Нуржамал деген келиниңиз барбы? А, бар. А, ошол келиниңиз. «Менин энем» деген программа булчу популярный болуп аткан программа. Ушул программага мен да кайненеми сыйлап коеюн, кайненем ушинтип киргизип коеюн, ушинтип куттуктап коеюн деп ниет кылган экен. Бул сизге гүл. Бул гүлдү тапшырып койсоңуз, э, гүлдү тапшырып койсоңуз. Мынакей, «Бейишим энем» деген гүл, анан бул жолугу, эненин жолугун салып коесуз, небереси сиз. Ойноп, күлүп, ушу иштеп келсин. Майли, рахмат. Ооба, эненин жолугу мынакей. Бул небереңиз болобу? Бул неберем. Небереңиз, э? Кыздын немеси. Ага, мына атайын ушул Санкт Петербург шаарынан атайын сизди куттуктап, кайненеми да куттуктап койсун деген эле. Үйдө эч ким жок экен, бирок ушинтип биз сюрприз кылып келдик, эне. Майли, Ушул, рахмат. Дендери сак болсун, өмүрлөрү узун болсун, ушу иштери илгери болсун. Бизди сыйласа, олорду Кудай сыйласын. Олор ам каарысын, аарысын, балаларыга, кыздарыга тойлорду кылсын. Рахмат. Рахмат. Бизди ушунчалык сыйлап, неме кылганыга. Олор ам биздин жашыбызга жете берсин, иштери илгери болуп, ойноп, күлүп, иштеп келишсин. Оомийин. Эне, канча балаңыз бар, канча небереңиз бар дегендей? Сегизде балам бар. Сегизде балаңыз, э? Канча небере, канча чебере? Канчага чыктыңыз, эне? 73 деди. Бүгүн туулган күнүңүз экен, э? А, 73. Бүгүн кайненем туулган күнү, ушул кайненем туулган күнүнө жеткизбесеңиз болбойт деп тилек кылды эле Нуржамал деген келиниңиз. Азыр ушул Нуржамал деген келинге, келиниңизге ушул жерден бир смартфон аркылуу телефон чыксак болобу? Телефонуң барбы? Бар. Улан, бар. Апаңа барган эди. А, биякта келиниңиз барбы? Келин бар, А, жакта келин бар. Анда ошо келинди чакырсаңыз, чакырып келсеңиз, чуркап барып. Батыраак чакырып келесиң, э? Бар, Эне. Айбар, сен эле бар. Айбарчын. Эне, ушул сегиз баланы чоңоюп өстүрүүдө, мисалы, кандай тоскоолдук, кыйынчылыктарды көрдүңүздөр, эне? Кандай азап тозокторду көрдүңүздөр? Же ал убакта сиздердин убагыңыздарда кыйла жакшы беле азыркыга салыштырмалуу? Биз неме кылган маалда кыйынчылык эди. Энди балдарды ошо чалам иштеди, трактор баруу, башка баруу немелерде иштеп, иштеп, ушу балдарды, сегиз баланы чоңойтуп, азыр энди ончо баса албайт. Чалыңыз Жатат. баса албайт. Жатат, үйдө төшөктө жатат. Эми карылыкта, эне, карылыкта, ооба. Энди иштеди, көбүнчө техникада иштеп жүрдү. Техникада иштеди, комбайн урду, трактор жеңди, ошентип иштеп энди азыр энди улам болсо куданын эмеси, балдар карап атат, алып кирет, алып чыгат, карап атат. Энди биздин малды тамеки, биз тамекиде көбүнчө иштеп жүрдүк. Ошону менен ушу иштеп жүрүп, анан кийин пенсияга чыктык да. Эне, атыңыз ким эле? Жамила. Жамила. Жамила эне, мына ушул учурдан пайдаланып, мына ушул жалпы ушу алыста жүргөн, сыртта жүргөн уул кыздарыңыздарга, небереңиздерге, ушул келин сыяктуу өзүңүздүн жакын тууган уруктарыңызга бир батаңызды берсеңиз, эне. Энди ушу сапарда жүргөндөр эми иштери илгери болсун, небере бар, балдар бар, келин, бала бар, баардыгын ошолордун катарында дендери сак болсун, омурлары узун болсун, көптүн катарында иштери илгери болуп, ушу иштеп, ойноп, күлүп келишсин, омурлары узун, дендери сак боло берсин. Биздин тилегибиз ушу, ошолордун ойноп күлүп келишиге, иштери илгери болушуга, дендери сак болуша берсин. Ошолордун катарында баардык ушу сапарга баргандардын баардыгынын дендери сак, омурлары узун болуша берсин, иштери илгери боло берсин. Ооба, мен айтканыңыз келсин. Эне, ушул жашка чыкканда ушундай бир сюрприз кылышты беле? Келиңиз, эже, жакшысызбы? Эне, келсем, намаз окуп атыптыр. Сиз келин болосузбу? Нуржамал деген келин бар турбайбы Россиядачы, Екатеринбург шаарында. Ошол ушундай сюрприз уюштурайын мен бүгүн, кайненем туулган күнү эле деп, ушул «Менин энем» деген программага тартып коюңузду суранам деди эле. Мен ошол өтүнүчүн атайын аткарганы келдим. Энени сүйлөтүп атам жанатан бери. Келсем, намаз окуп аткан экен. Мына, намаз окуп бүткөндөн кийин келгенибиз дагы бул эне өзүнчө бир керемет, а, эне, а? Бүгүн туулган күнүңүздү кантип тосоюн деп атасыз, кантип белгилейин деп атасыз? Туулган күндө энди ушу келиндер, балдар, калган кыздар баардыгы ушу тосушат, куттукташып. Кечээ Колдорунан келгениче неме кылышып. Кечээ өзүңүздөрчө белгиледиңиздерби туулган күнү алдын ала, а? Бүгүн айыл бар эди, ошого кечээ белгилешти. Сиз канчанчы келин болосуз, эже? Мен экинчи. Экинчи келин болсо, бул жака канча болду келгениңизге? 18 жыл. 18 жылдан бери, а? Энени 73кө эмес, 100гө чыгара турган сиздин колуңузда, кудай буюрса. Нуржамал тиги келини келип калса, экөөлөйсүздөр, кудай буюрса, э? Ушу алыстан туруп, ушу менин да кайненем бүгүн туулган күнү менен куттуктап койчу деп суранды эле. Мына ушул Жамиле эненин алдына келип отурабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Жамиле эненин ордосунда турабыз. Мынакей, сонун кылып бул эне, бул кухняны боз үй сымал кылып курупсуздар да, аябай өзүнчө бир башкача бир архитектуралык курулуш боюнча. Ошону балдар ошондо. Балаңыз архитекторбу, курулуш устабы, э? Уста, баласы уста. Ошол ошондой кылып неме. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Жамиле эне бүгүн 73 жашка толуп, бүгүн туулган күнүн белгилеп отурат. Мынакей, жоолугун салып, жанында келини жардам берип атат. Кандайсыз, жакшысызбы? Мына кайненеңизди куттуктай берсеңиз болот. Эне, кандайсыз? Жакшы, өзүңөр? Жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Өзүң ден соолуктар, иштери болуп атабы, кыйынчылык жокпу, балдарың? Кудайга шүгүр. Туулган менен, эне. Рахмат, рахмат. Көп жашаң. Бактыбызга бар болуң. Майы, силер эми иштериңер илгери болуп, ойноп күлүп иштеп келгиле. Болдубу? Майли, сиз дагы аман болуңуз. Мына ушундай келин менен кайнененин ортосунда мамиле мындан ары дагы бышыктала берсин, бекемделе берсин, а? Мына кайненеңизди. Майли, болуптур. Балдарың өпкө, ишиңер илгери боло берсин, а? Көрүшкүчө саламат болгула, ойноп күлүп келгиле. Майли, болуптур, рахмат. Эне, туулган күнүңүз менен! Ден соолугуңуз бекем болсун, эч качан оорубаңыз. Уулдардын урматын, келиндердин сыйын көрүп, төрүбүздө бактылуу байбиче болуп жүрүшүңүздү каалайбыз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Бабуля, с днем рождения! Мы вас любим. Рахмат, болуптур. Ишиң илгери болсун, дениң сак болсун, балдарың менен ойноп күлүп, алмаз иштеп келгиле. Ишиңер илгери боло берсин. Бар. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Москва, кечиресиздер, Россиянын Екатеринбург шаарында бүгүнкү күндө эмгектенип атышкан келини Нуржамал менен кайненеси Жамиле эне сүйлөштү азыр жаңы эле. Деги эле ушул келиниңиз тууралуу бир эки ооз сөз сүйлөсөңүз. Бул келин кандай өзгөчөлүгү бар? Ар бир келиндин өзүнчө бир мүнөзү бар дегендей, ар бир келиндин өзүнчө бир мындай бир сүрү бар дегендей, касиети бар дегендей, эне. Бул келин ачык, мындай эмнени айтса, сүйлөсө, тарс тарс сүйлөп, баары жокту неме кылып сүйлөйт. Бизге да ошо апасыдай жакшы мамиле кылат, жаман эмес, жакшы. Энди мына ушу үйдү бүтүрөбүз деп кетти, иштешип атат. Канча болду келиниңизди көрбөгөнүңүзгө? 7-8 ай болду. 7-8 ай болдубу? 8 ай болуп калды. Эне, сиздердин убагыңыздарда ушу келин менен кайнененин ортосундагы мамиле азыркыга салыштырмалуу кандай эле? Илгери жакшы эле, илгери дагы жакшы эле. Мындай кайненени жаштар изат кылышат эле, анан бери сат жака кетпейт эле. Илгери келиндер, немелер изаттуу, кайненеге ымандуу, ошондой эле. Азыркылар тарс. Азыркылар кандай? Азыр салыштырмалуу ачык. Чурт сүйлөйт, так тук сүйлөшөт. Сиздин көзүңүзчө деле балдардын туура кетет деп койсоңуз, э? Анан ондой урушуп, ондой мындай неме жок, айтканыңды кылат. Бейиш энелердин таман астында дейт, эне. Ошо. Ошентип сиз бар, ушу келиндериңиз, балдарыңыз күпүлдөп жүрөт да. Мынакей, ушундай неберелерин багып атасызбы азыркы күндө? Азыр менде небере жок бул жерде баккан. Бирок Эми мурда мына бактыңыз да. катталары бар, катталары. Багып чоңойтуп койдуңуз да, эне, туурабы? Баардыгын чоңойтуп. Олоруну алып кетти. 12 та кыз, битта уулу бар эди, уулу кичине. Аларын да алып кетти э Москва, эме, Бир кызын Екатеринбургка. алып кетти, бир кызы тайнесиникинде, ал энди нөлөйгө барат. О баласы кичине да, алып кетти да. Эне, ушул учурдан пайдаланып, келиниңиз Нуржамал «Менин кайненем аябай жакшы ырдайт» Ай. деп төрт сап ыр ырдап койсунчу деп суранды эле, өзү айта албады, бирокчу мага ушинтип суранды, кайненемди сагынганда угуп турайын деп, эне. Жок, мен Сиздердин убагыңыздарда кыңылдап огородко чыкканда кичине кыңылдай турган бир ырларыңыз бар да, баягы эне бала тууралуу бир эки сап болсо деле боло берет, эне. Бул архивге калат, ушул баардык семьяга, небере чеберелериңизге, бүт келин балдарыңызга, баардыгын архивге калат, эне. Мен үчүн сен ырдап койгун. Ана келинине суранып атат, эми кайненеси сурангандан кийин келини бияка турсаңыз, демек, ушу келиниңиздин ырдаганын угуп калган окшойсуз, э, эне? Енді азыр жаштар ырдайт да. Ошодой, эне, ошодой, эне. Бул, эне, сюрприз ушинтип баягы билинбеген, айтылбаган жерден келет да, эне. Ошон үчүн бул сиздин эсиңизде калсын, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүздү, көңүлүңүздү бир көтөрүп коеюн деген максат, тилек кылган экен келиниңизчи. Жакшы. Мына ошентип көңүлүңүздү көтөрө бериңиз, эне. Менин оюмда жок да мындай. Ошо да, бул сюрприз, эне. Кана, келинине бисмилла деп туруп бир Мен дагы эле төрт ырдаган сапыр. эмесмин го, энем. Ушул эмеден пайдаланып куттуктап кетейин, энем, бүгүнкү туулган күнүңүз менен. Баардык жакшылыктарды каалайбыз баардыгыбыз. Атам менен экөөбүздөр кошо арып, кошо карып, биздин төрүбүздүн көркү болуп, узун узун өмүр берсин Кудайым. Пешенебизде дайым бар болуңуздар. Биз мына коңшу болуп бөлүнгөнбүз да, эми менин атам канчалык көп жашаса, бизге өтө өтө жакшы. Энемдей эне жок болсо керек дейм дүйнөдө, себеби энем өтө күчтүү аял, сабырлуу, күчтүү. Эми кичине карып, кичине ооруп атат го, эми майли, ушунчалыгына шүгүр. Силер эми ушу балдарыңарды Энем өтө үйлөгүлө, кыздарыңарды бергиле, оорубагыла, көңүңөрдө неме тилеген максатыңар болсо жеткиле. Кудайым силерге узун узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Ушу балдар, кыздар, неберелерди неме кылып, биздин ушу жашыбыздан эми өтүп 100гө чыккыла. Бизди сыйласаңар, силерге Кудайым бере берсин. Жамил энебиз аябай жоош, мындай жайбаракат, ак көңүл. Бир айкөл эне экен, а сыртынан эле көрүнүп турат, сыртынан эле көрүнүп турат. Бир кумурсканы дагы баспайын деген, бир ушу жаза баспайын деген бир Бирөөдүн энелердин бири экен. Эми каарышып кичине. Сиздин атыңыз ким? Нуржамал. Нуржамал. Ал тиги Россиядагыныкы дагы Нуржамал. Нуржамал. Эки келиниңиздин аты тең Нуржамал экен да. Экөө дагы Нуржамал. А, майли, бактылуу болсун. Ошо балдарыңыздын, неберелериңиздин пешенесине ушу келиндериңиз менен балдарыңыздын пешенесине сиз аман болуңуз, эне. Сиз менен кошо чалыңыз аман болсун. Бул эми убактылуу оору деген ар бир жашта деле бар. Азыр мурда жаштар оорубайт дечү эле, азыр жаштарыңыз деле ушул. Ошо илгеркилер эмне болсо эми. Ошондуктан эч кыжаалат болбош керек, туура. Жакшы, кудайга шүгүр. Майли. Ошо да, азыр бир сууга түшүп калса деле же болбосо киши жыгылып калса эле, жаштарыңыз тура албай, бир ай, бир ай баса албай калып атат. Ага караганда сиздердин ден соолугуңуздар, эне, Бизге караганда өтө күчтүү болгон, өтө күчтүү болгон. Сиздер дары ичпегенсиздер, азыр деле дары ичпесе керек, эне, көп делечи. Ооба, андан көрө кичине эшикке чыгып, кыймылдап, кичине аяк бияк кылса, өзүнө келип калышат да. Мына сиз ырдабайсызбы ошо менен? Жок, мен ырдабайт эмесмин. Ырдасам, бүт маале качып кетет. Маале качып кетет. Макул. Оорубаң, көп жашаң. Рахмат. Бактылуу болуп Рахмат. жашайм. Сенен катта жигит болгун. Мынакей небереси. Окугун. Атың ким? Умар. Умар деген небереси энени куттуктап атат. Азыр көпчүлүк неберелери чоңоюп, бүт баардыгы чоңоюп кеткендиктен, жанында бирин экин гана небереси бар. Майда чүйдө неберелердин баарын чоңойтуп, чочойту сени, колуна тапшырды сени, туурабы? Мына эми сизди ошолор баксын, ошолор сизди урматтасын. Мына сиздин дагы мына ушундай бактылуулук, карылыктын доорун ошолор менен бирге чогуу сүрүңүз, эне. Бул «Менин энем» программасы болуп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Мына Жамиля эненин бүгүн 73 жаш. Бул 73 жаш деген чек эмес. Кудайым буюрса, ден соолук берсин, сиздин 100 жылдык юбилейиңизге да келип, ушинтип куттуктап отуралы, мына ушундай жакшынакай болгон келиндер менен, неберелер менен бирге. Боло берсин демиңер. Балдарга, кимге, баардык. Баардыгына бере бериң, эне. Ушу сапарга кеткен баардык балдардын дендери сак болсун, омурлары узун болсун, иштери илгери болсун. Ушул келин менен балдардын катарында баардыгыга ден соолук, узун өмүр, иштери илгери болуп, ойноп күлүп ушу өзүнүн үйлөрүгө келишин каалаймын. Ушу балага, келинге рахмат. Мени сыйласа, каарысын олар балдар кыздарыны берсин, каарылыкты бере берсин биздин жашыбызды. Рахмат. Оомин. Сиз дагы Кудайым буюрса, ден соолук берип, мындан да бактылуу карылыктын доорун сүрө бериңиз, эне. Асырайт балам деп мээрим толгон жүрөк, айланып күйүнгөн эне гана, аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, дүйнөмдө жарык шам сиз, ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм, энекем ай, апакем ай. Убайым бүт тартып уйкусуз таңыңды. Жаны барына көнгөн, чачыңыз агынен. Алыста жүрсөм да, өзүңдү бүт оюм, сагыныч ор болуп, куса толуп баратам сага учуп. Алло, апам, апакем, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апакем, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай, апакем ай, апакем ай. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын сүйүктүү катталуучулары, мен Ноокат, Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Көк Жар айылында, бул көчөнүн аты кайсы эле, көчөнүн аты 1-Май деген көчөдө турам. Бул үйдө бейиштин образы болгон, бул үй бүлөнүн куту болгон Жамиля деген энебиз бүгүн 73 жашка толуп, өзүнүн туулган күнүн белгилеп аткан чагы. Ал үчүн атайын Россия жергесинен, Екатеринбург шаарында баласы менен кошо эмгектенип аткан Нуржамал деген келини өзүнүн кайненесине болгон сый урматын көрсөтүү максатында мына ушул программа менен кошо ушул кайненесинин туулган күнүн өткөрүп коюуга ниет кылган экен. Ошол ниет тилектери ушул секундтарда аткарылып, ишке ашып отурат. Жамиля эне, мына ушул сюрприз сизге жактыбы? Жакты. Бул эсиңизде кала турган күн болду, эне. Жакты, мейли, рахмат. Биз Урматтуу ойлогонубуз жок. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушу Жамиля эне сыяктуу аккуудай болгон, ырыскылуу, куттуу энеңер болсо, энеңиздер болсо, атаңыздар болсо, бир тууганыңыздар болсо, анда ушул «Менин энем» программасына кат жазыңыздар. Биз ушинтип алыс болсо да, жакын болсо да келип куттуктаганга милдеттүүбүз, ошого милдет алганбыз. Ал үчүн төмөндөгү телефондорго чалып, түн күн кат жазыңыздар, биз сиздер менен кабардар болобуз. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Чоң рахмат, эне, жүзгө чыгыңыз ылайым.